Саламатсызбы кадырман теле көрүүчү, биз түз эфирде Бишкектеги ыш маселеси жөнүндө сөз кылабыз. Студиябыздын коногу жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек жары жана Ала-Мөдүн району боюнча регионалдык башкармалыгынын башкы инспектору Эркинбек Асаналиев мырза менен сүйлөшөбүз. Эркинбек мырза, саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Кыш келери менен эле бизде баягы таза аба маселеси дагы кошо келет. Бул маселени чечүү жолдору ушул сиздердин министрлик канткенде бул ыш маселесин чечебиз деген кандайдыр бир чечимдер же кандайдыр бир изденүүлөр болуп жатабы? Ооба, жакында эле ошо министрибиз Кутманова Динара Асеевна айтып кеткендей, бул жеке эле Кыргызстанда эмес, бул бүткүл дүйнө боюнча аябай глобалдуу маселе десек болот. Биринчиден, ошо абаны тазалаш үчүн өзүбүздү биринчиден тарбиялашыбыз керек да. Тарбиянын себебинен эмнеден айтып атам мен. Баягы кийим тигүү фабрикалардан чыккан таштандыларды жакпоо, ар кандай нерселерди жакпоо, бул элге кайрылым да менин. Экинчиден, бул бензин күйүүчү майлардын качествосу төмөнүрөөк бизде. Ошолорду жакшыртуу, электромобилдердин санын көбөйтүү, бак-дарактарды көбүрөөк тигиш керек да, Бишкектин аймагына, тегерек чектерине. Мен ошону ойлойм, ушундай жолдорго түшсөк, смогтун азайышына көмөк кошобуз го деп ойлойм. Эркин мырза, сиз айтып кеттиңиз, бул көйгөй бир эле Бишкекте эмес, бүткүл дүйнө жүзүндө дейт. Дүйнө жүзүндө башка, мисалы, шаарларда бул ыш менен кантип күрөшүп жатышат жана ошол тажрыйбаны бизге колдонсо болобу? Мисалы үчүн кайрадан иштетүү заводдор курулуп атпайбы, мисалы үчүн пластиктерди. Эми Кыргызстанда азыр көбөйүп калды пластиктерди кайрадан иштетүү боюнча. Бул экинчи иштетүү деп коет да. А эми жанакы Швеядан чыккан кесиндилерди, синтетикалык материалдарды кайрадан иштетүү жолуна түшсөк, мен ойлойм, бул азыр көп элге бул бекер отун катары болуп атат да, швейный кесиндилер. Элдин швейный сектор атайын ошо мекемелерге өткөзүп берип, акча каражатка. Бул спрос да токтойбу деп ойдомун да. Ошол. Сиздер деген рейд жүргүзүп, ушундай мончолорду, ушундай тигүүчү цехтен чыккан буюмдар менен жылытып жаткандарды да аныктап аларга чара көрүп жатасыздар. Ошол боюнча дагы кененирээк айта кетсеңиз. Эми өткөндө да телевидение менен чогуу чыгып, 1 май районуна, Бишкек шаарынын аймагындагы ошол жерден текшерүүлөрдү, комиссияна чыгып текшерүүлөрдү жүргүздүк. Эми фактылар аныкталды. Кесиндилерди, Швеядан чыккан кесиндилерди жабып аткан жерин аныкталып, айыппулдар салынды. Эми бияктан азыр жеке эле бул мончолор эмес, азыр милициянын кайгыл патрулдук службасы менен чогуу жанагындай эл ташуучу транспорттардын дагы түтүнүн текшерип атабыз, эскертүү берип атабыз. Эгерде ошол эле кайра кайталанып болсо, чара колдонулат. Сиз айыппулдун көлөмү жөнүндө да айта кетсеңиз, балким ушул айыппулду көбөйтүш керекпи көлөмүн, ошол эле учурда айдоочуларга чара көрүлөт деп жатасыз. Бул кайсы түрдө чара көрүлөт? Унаасын алып коесуздарбы же айыппул төлөйбү? Бул айыппул жеке жарандарга 7.000 көрсөтүлгөн, 234 берене менен. А эми юридикалык мекемелерге 23.000 көрсөтүлгөн. Мен оюмча бул туура эле го дейм, баасы. Тарифи туура эле го дейм. Анткени, мисалы үчүн, жол эрежесин бузгандарга 70% пайыз кыскартылып берилет го. А бул жакта андай эмес. Толугу менен төлөнүш керек. Ошол мен бул тариф
тура эле деп ойлойм. Тура эле бекитилген. Абанын булганышына дагы кандай факторлор таасир берип жатат? Эми көбүнчө факторлор бул айтып кеткендей, жолдо турганда пробкага туруп калып атабыз. Светофорлордон. Ошол бир альтернативдик бир жагдайын ойлоп чыгарбасак, светофордо турганда ошондо көбүрөөк абаны буугоо заттары асманга учуп чыгат да. Чем жүрүп баратканга караганда. Экинчи жагдайы бул жанагындай таштандыларды жагуу. Үчүнчү жагдай бул сапаты төмөн күйүүчү майлар. Төртүнчүсү эми Унаалардын эскилиги дагы буга киреби же кирбейби? кирет, албетте кирет унаалардын эскилиги дагы. Жанагы унаалар эскилиги буга чейинки 95-96 жылкы машинелерде негизи катализатор көрсөтүлгөн эмес. Андан кийин жаңы 92.000ден өйдө уже катализатор менен алынып келип атпайбы. Азыр элдер мындай кылып атат да, катализаторду жылуу ыргытып, сатышып, анан кайра эле ошо машинени айдап жүрүшөт да. Бул эми социалдык жактанбы деп ойлоп коем да, элдин акча жоктугунанбы же бул менин жеке оюм да. Эми бул тазартуу үчүн мен оюм газификацияга өтүшүбүз керек да. Газга деле айтылып келип атат. Үйдүн жанына чейин алып келип токтотуп коет экен, андан ары өзүңөр тартып алгыла деп. Кээ бир жарандардын ага да акчасы жок, мүмкүн. Ошолордун жеңилдик жагын карап берсе, ошондо газга кошулуу боюнча сандары көбөйөт го деп ойлойм да, элдин көбүнчөсү. Бул ышты кетирүү боюнча мисалы дүйнөдө кандай тажрыйба колдонулуп жатат? Мен ушул суроону бердим эле, бирок жооп алган жокмун. Ушул боюнча дагы бөлүшө кетсеңиз. Тажрыйба, эң биринчиден тажрыйба бул күйүүчү майдын сапаты. Азыр бизде К3, К4 деген эң сапаты төмөнүрөөк күйүүчү майлар колдонулуп атат. К3 менен К4 Россиядан колдонууга тыюу салынып койгон да. Азыр Россияда К5 колдонулуп атышат. К6 деп коет экен, ал Евро 6. Россияда азыр ошону каралып атат, а Кыргызстанда азыркыга чейин К3, К4 колдонуп келатабыз. Ошол сапаты биринчиден. Экинчиден, ошолорду түзгө түз алсак, жанагындай смогтордун ушундай азыркы учурга туш келбейт элек деген оюм бар да. Бул түтүндөн оорулар дагы менимче көбөйүп жатат. Ооруканаларда бүгүнкү күндө балким бул сасык тумоо, балким бул эмеге ышка байланыштуу эмес, бирок кандайдыр бир деңгээлде ушул ден соолуктун жабыркашына дагы түртпө берип жатат. Салым кошот, ден соолуктун жабыркашына да салым кошушу мүмкүн. Анткени бул медициналык жактан биз специалисттер эмеспиз. Албетте, бул химиялык заттар бөлүнүп атат. Өпкө менен дем алып атат адам. Зыян келтирет да. Жүздөн кандай десем эми 60-70% зыян келтирүүчү заттар дем алуу аркылуу кирип атат да. Ошо оорунун көпчүлүгү деп айтпайын, оорунун где-то 20% ушундан ооруп калышы мүмкүн. Ушул смогтун кесепетинен. Айрым өлкөлөрдө дейли, чет өлкөнү айтып атабыз, ушундай ыш маселесин чечүүдө кандайдыр бир инновациялык технологияларды колдонуп, ошол ышты соруп алып, кайра таза аба чыгаргандагы бир кандайдыр бир технологияларды колдонуп жатат деген дагы интернетте жүрөт. Ошолор боюнча дагы сиздерде маалымат барбы? Балким ошол технологияларды бизге алып келип алып, абаны четинен тазалап киресиздерби же шамалды эле күтүп отура беребизби? Эми шамалды күтүп отурганда, бияктан өзүңөр билесиңер, Бишкек чуңкур жайгашкан. Аба муздаганда, жылуу аба менен муздак абанын ортосунда ошол смог катмары пайда болуп атат да, түтүн катмары. Же ар көздөй кетип калбайт, же ошол жерде туруп калып атат. Муну кетириш
жаңа эле айтып кетпедимби? Эң биринчиден биз кыргыз жарандарыбыз өзүбүздү тарбиялашыбыз керек экен. Жанагындай ар кандай нерселерге жол бербеш үчүн. Экинчиден бул биз тараптан шарт түзүп беришибиз керек элге. Газификация жолуна түшүбү. Күйүүчү майлардын качествосын жогорулатуу. Жанагындай жаңы методдор бар, чет өлкөдө деп атат. Ал методдор пока мен белгисиз экен, ал боюнча тааныша элекмин. Бул боюнча абанын булганышы боюнча, иш боюнча өлкө бийлиги дагы жыйынга чогулуптур. Чогулганда сиздердин министрлик нано технологияларды колдонуу менен баягы көп кабаттуу үйлөрдө жылуулуктун 40% сактап калуу боюнча кандайдыр бир технология колдонот экенсиздер. Ошондой эле Бишкекте жашыл аймак түзүү боюнча дагы кандайдыр бир чечимдер болуптур. Ал жерде жалаң гана электр энергиясы менен электрокарлар жүрөт экен. Ошондой эле 2023-жылы 1-кварталда дейт. Газ менен жүрө турган унааларды алып келүү боюнча маселелер көтөрүп турур. Ушул боюнча дагы сизден угуп кетсек. Эми буякта Всемирный банктан $50 миллион алынды. Ошо абанын сапаты жогорулатыш үчүн. Буяктан эмне улучшение системы управления качества воздухом деп ошого байланыштуу болуп атат да. Жанагындай көмүрлөр жагылып атпайт тестке. Тесттин ошо лабораториялык каражаттарды алганга күкүрттүн составы, злойность деп коет, гүл составы жанакы нымдуулукту текшерген. Бул сапаты текшерүү үчүн лаборатория ачылышы мүмкүн. Анан жанагы бак дарактарды сугаруу, ирригация. Ошолорго жумшалып жатат да, ошол $50 миллион ушул жака жумшалып жатат. Жумшалып, анан лаборатория сиз айтып кеткендей заманбап лабораторияларды ачышыбыз керек да. Ошол да ачылышы мүмкүн. Демек, заманбап лабораторияларды ачсак, жана ирригация маселесин жолго кое турган болсок, биздеги кыш маселеси толугу менен чечилет. Жок, андай деле эмес. Эми баягы бак дарактардын суу ичип турганы жалбырак, бул көптөгөн негативдүү газдарды өзүнө сиңирип алат, жабыштырып. Ошо бак дарактын негизи көп болгону жакшы да бизден. Бул да бирден бир кандай десем 1%, 2% ошо абанын тазалышына көмөк болот да. Ушул мисалы ошол каражатты максаттуу пайдалануу боюнча кандайдыр бир чечимдерди сиздердин министрлик кабыл алат да. Туура. Мисалы ушул каражатты деген максаттуу пайдалануу боюнча кандайдыр бир сунуштарды мисалы элден алыппы же ушундай дагы мүмкүнчүлүктөр барбы? Себеби биздин ирригация маселеси менимче ошол миллиондорду чаптай турган тармак эмес. Эми мен айтарым бул акча каражаты ошолорго карата багытталганда, эми балким дагы көптөгөн нерселер кошулушу мүмкүн. Сиз айтып кеткендей каражат ошо ирригация боюнча эле кетип калышы мүмкүн эмес. Анткени алдыда дагы көп сунуштарды отпайсызбы элдердин. Сунуштары менен карайбызбы, дагы көптөгөн нерселерди кошуп беришеби, мындай кылсак кандай болот депчи. Элдин да үнүн да угушубуз керек да. $50 миң мен ойлойм багыты менен колдонулат деп. $50 миллион? $50 миллион. $50 миллион баягы тигүүчү цехтерден чыгып аткан баягы ыпыр-сыпырдын баарын кайра иштетүүчү бир завод куруп койсо болобу? Каражат ошого жетеби? Мен аны айта албайм, ал тиги
экономист эмесмин, ачыгын айтканда. Эркинбек мырза, студиябызга келип, маек куруп бергениңиз үчүн, убакыт бөлүп келип, жумушта жүрсөңүз дагы бул жака келип, элдерге түшүндүрмө бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Кадырман телекөрүүчү, биз түз эфирде Бишкектеги абанын булгануусу боюнча сөз кылдык. Студиябыздын коногу жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Бишкек шаары жана Ала-Мүдүн району боюнча регионалдык башкармалыгынын башкы инспектору Эркинбек Асаналиев мырза болду. Аты жөнүм Сайфуддин Мурзаев. Эфирден көрүшкөнчө.